Урматтуу айымдар, айымдардын ден соолугу назик жана өтө маанилүү. Эгерде сизди аялдар оорулары тынчсыздандырып, аялдар дарыгеринде дарыланып жүргөн болсоңуз, консервативдик дарылоодон кийин мен сиздерге Алтайдын дары чөптөрүн сунуштайм. Бул табигый каражаттар организмди ичтен тазалап, сезгенүүнү азайтып, гормоналдык балансты колдойт, иммунитетти көтөрүп, оорунун кайра күчөшүн алдын алат. Мисалы, мына, гинекологический сбор же топтому. Мунун ичинде аялдар оорусуна, аялдардын ден соолугуна пайдалуу 10дон ашык жыйнакты атайын технологдор Алтайда жасап келишет. Экинчиси, мына, красная щетка, бул природный дар женщине. Үчүнчүсү, мына, кимде